Үзгөндөн өтө сонун локациядан батир издегендер үчүн өтө сонун жерден батир сатып алып коюлуп жаткандар. Бүгүн Ош областы, Өзгөн району, Өзгөн шаарындабыз. Өзгөндө Черемушканы жакшы билесиздер. Черемушкага Өзгөн тараптан келатканда, Черемушка баягы темир базар, ушулдан өткөндөн кийин эле ушул жерде Өзгөн чай кафеси, Өзгөн маркети келет. Ушулардан бир аз өткөндөн кийин эле мына ушул жерде, мына Жыгач такта базардын эле бет маңдайында, мына ушул жактан домдон үй сатып алып коюлуп атат, туугандар. Батирден жакшы жерден батир издеп аткандар, көрүңүздөр, акырындан көрсөтүп маалымат беребиз. Бул тарабына Фирдаус, бул жака кетсеңиздер, Кара Кулжа, Мырзаке, бүт баарына кетет. Асфальты жаңы эле бүткөн. Мына ушул жерден кирсеңиздер, мына ушул домдон эмес, артыңкы чоң домдон сатып алып коюлуп атат, туугандар. Манас көчөсү, 189-дом болуп калат. Анан акырындан көрсөтөбүз. Негизинен бул мына жолдун боюнан деле суу шырдылап агат, ошол домдун алдында деле агат. Анан подъезддер, ошол эмелер үлгүлүү көчө болуп калат экен, подъезддин эмеси, үйдүн эмесичи. Ушундай сонун локацияда жайгашкан жер дагы өтө сонун жерде, балдарга дагы, бала бакчага дагы, баардыгына жакын жерден, суу ичинде, баардыгы бар ичинде, туалети, суусу, баардыгы бар жерден, жакшы жерден ушул батир издеп аткандар, көрүңүздөр, акырындан маалыматын беребиз. Өздөрү көрүп тургандай, негизинен аркы бир дом нары жакта жол бар, асфальт жол, машина менен кирсеңиздер болот. Анан могул жерден жөө келип эле ушул жерден түшүп алып, анан ушул домдон кийин эле экинчи домго өтө койсоңуздар, экинчи подъездден ошол батир сатып алып коюлуп атат, туугандар. Жакшы жерден, баасында буюрса жакшы кылып коюп берем дейт. Видеону агына чейин чогулуп туруңуздар. Локацияны көрдүңүздөр, өтө сонун жерде жайгашкан, жолу жөө басканга деле баштан аяк асфальт. Анан бул жактан барсаңыздар, садикте, ошол жерден балдарды садиктен алып келатышат. Садик мына ушул жерде экен. Садиктен эле мына ушул жерден, мына Манас, 189-дом, ушул жерден батирди көрүңүздөр. Үчүнчү кабатында экен. Акырындан көрсөтүп маалымат беребиз. Видеонун агына чейин чогуу болуп туруңуздар. 150 метр, 200 метр ары бери эле көп болсо максимум, ага деле жетпейт. Машиналар өтүп атат. Такта базардын эле бет маңдайында, мына ушул жерде, мына экинчи подъездден, мына үчүнчү кабат болуп калат экен. Мына жер үчүнчү кабатында, мына биринчи, экинчи, үчүнчү кабатынан сатып алып атат. Азыр акырындан кирип көрсөтөбүз. Анан бул жерден ошол мына суусун деле көрсөтүп коет. Бул көчөдөгү, анан үйдүн ичинде деле ошол суу, даараткана, туалет, баардыгы бар дейт, условиячы. Анан подъезддер дагы өтө сонун, баягы үлгүлүү подъезддерден дейт. Мына көрүп атасыздар, үлгүлүү подъезд деп жазып турат. Ичине киргенде бүт ички подъезддери дагы сонун кылып, кошуналар келишип, мындай ремонтун дагы сонун кылып карашкан экен. Ушундай сонун подъездден, үлгүлүү подъездден батир издеп аткандарга мына сонун мүмкүнчүлүк. Андыктан көрүп, видеону агына чейин чогуу болуп, батир издеп аткандарга ушул видеону дагы бөлүшүп койсоңуздар болот. Үчүнчү кабатка көтөрүлгөндөн кийин мына ушул эшикке келесиздер. Анан негизинен жана айткандай эле, жашаганга деле толук шарты бар, баардык туалет, душ, баардык условия бар экен. Акырындан көрсөтүп маалыматын бере беребиз. Бул жакта ошол сол тарапка кирсеңиздер, кухнясы десек да болот. Негизи дагы мындай өздөрүнүн эмесине жараша условия кыла аласыздар. Жалпы өзү үч бөлмөлүү экен. Анан мына балкону өзү бир бөлмө дейт, чоң бөлмөчү. Мына караңыздар, балкон өзү баштан аяк ушундайдан чоң бир бөлмө болуп калат экен, балкон өзү элечи. Анан бул тарабы ошол жанагы Өзгөн жылуулук, мына көздөр көрүп атасыздар. Анан бөлмөлөр дагы кенен кенен, ушундай жакшы жерде жайгашкан. Мына ушул үйдү көрсөңүздөр болот, туугандар. Бул тарабында болсо узунан дагы зал, эми мына шкаф эмелер турат, зал көрүп атасыздар. Бул дагы ошол баштан аяк ушундайдан узун зал болуп калат экен. Ушундай жакшы жерден дом издеп аткандар, батир издеп аткандар, көрсөңүздөр болот. Анан бул жагында дагы мына өзүнчө бир бөлмө, бул жагы эми спальня десек да болот. Анан ичи дагы ошо ремонттор деле жакшы абалда. Бул тарабында дагы өзүнчө бир кичине бөлмө, детский. Бул жагы дагы мындай артынан терезе коюлган, бөлмөсү мына ушундай. Анан бала бакчаны көрсөтүп коеюн. Жанагы сыртта көрсөткөн садик, мына балдар ойноп жүрөт. Бала бакча мына ушул жерде, балдарга дагы өтө жакын. Мына жерде эч кандай аралык жок да, домдон түшүп барып эле сразу бала бакчага алып барсаңыздар болот. Анан эми негизинен дааратканалары бүт ушул жактан. Мына көрсөтүп коеюн азыр ачып жаап. Мына бул жакта эми ошол душевой, душка ылайыкташтырылган. Анан бул жагында эми дааратканасы мындай сүрттөн эле мындай көрсөтүп коеюн. Дааратканасы бул жагында, бул жагы ошол душевой. Ушундай сонун локацияда, жакшы жерден батир издеп аткандар экрандагы агабыздын WhatsApp жана связь номерине байлансаңыздар болот. Бул жерге коюлуп жаткан баа 5 800 000 сом. Аз маз соодалашуу жолу болот дейт. Мындай реальный эле баа койду. Аз маз эле ташып турган коюм дейт. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып, ушундай жакшы локацияда, жакшы жерден мына ушул батирди алып калсаңыздар болот. Каналга катадан ката лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.